Кандайсыздар, достор? Азыркы убактагы эң актуальный суроолордун бири ушул да. Мага каждый видео киргизгенде ар бир видеонун астында ушундай суроо турат да: заявканы кантип толтурабыз депчи. Баштан бери эле айтып келем, ошол Кыргызстанда официально иштеп аткан төрт компания деп коелу, төрт компания бар. Бул AgriHR, Fruitful Jobs, Hops, Proforce. Азыр Конкордия иштешпей калды, эмнегедир билбейм. Мисалы, кандай заявка толтурабыз? Азыр ар бир адамда өзүнүн номерлери, телефону бар жана ошондой эле өзүнүн телефонунда электронный почтасы бар. Ошол электронный почта обязательно керек жана ошондой эле телефон менен Гуглга киребиз дагы, мисалы, Fruitful Jobs деп жазабыз же болбосо AgriHR подать заявку деп улап коебуз. Чыгат эң башкы, басабыз дагы, анан ичине заявка толтуруп баштайбыз. Заявка толтуруп баштаганда биринчи өзүңөрдүн атыңар, фамилияңар, ошондой эле электронный почта болуп кетет да, анан телефон номер, короче, ошондой. Ошол электронный почтаңар бул жака келгичекти эч өзгөрбөш керек. Өзгөртүп алган болсоңор, кайра тигилерге жооп жазып, алмаштырып койсоңуздар болот. Ошол электронный почта аркылуу жооп келет, силер кайра документацияны жөнөтөсүңөр. Ошентип, ошол электронный почта аркылуу иш жүрөт. Эң главныйы, ошол заявка толтуруп атканда фамилияны английский латинский буква менен жазыш керек, атты дагы, фамилияны дагы. Ошол кээ бир жеринде дагы ошол английский толтурулган жерлери бар, ошол жактарда английский толтуруш керек. Анан кайсыл убакта толтурабыз? Мисалы, ошол кайсыл компания болсун, кайсыл оператор болсун, ошол набор ачкан убакта заявка толтурганда эң жакшы да, сразу жооп келет. Жооп кайсыл убактарда келет? Мисалы, бир жумадан 3 айга чейин набор ачык убагында ошондой жооп келип калат. Если набор жабык убагында силер заявка толтуруп калган болсоңор, анда жоопту бир жылга чейин, 1,5 жылга чейин күтүп каласыңар. Мисалы, былтыркы убакта AgriHRга заявка толтургандардыкы азыр эми мына жооп келе баштады. Эми ушинтип поэтапно жооптор келе баштайт. Телефонуңарды карап, электронный почтаңарды текшерип коюп тургула, достор. Ошол эң жөнөкөй жана эң оңой, баарыңар кыла аласыңар бул нерсени.